жоолун анжыр койгон бут жаасан нарат тигер тракторуна кийини тавыштыр. Мен согото го бүсүттүм. Биян тиги жатага. Атын кими? Мага. Мен аман арыгамды ратта да. Кантан эл болору депте. Кимнеге? Арбитр. Манна кем алар оре? Бүтүн жер болмады. Эки сөм. Оду жети сеттири. Ривожини хыртата кай кеде болмо. Сатан мен тосу дия. Бомба жабрам билген. Азыркыдан кыр бар бу деп атта. Тоттор жетмеди. Эми ен тамамын ийтип кал дия. Айга! Бара! Уолун тоймадым билген да. Эн кими ийден таап бүтүн. Оско ера. Эйвер. Аны маны бартын көрүп бүтүн. Соғылдық қалбыдың мен бұрыйым бұл батақ. Оғылды ойықтылары, кейс ерінен ұрығын, өшіл ұрығын, бәкейін барынан.